Бери жакыныраак. Ата энелерсиңер го дейм, э? Жакшы. Бала бакчаңар кут болсун, жаңы бала бакчаңар. Бул тегеректенсиңерби, жакын жерден? Мурда каяка барчу элеңер балдарыңар? Ар кайсы жерге, кээ жаңы келгендер да бар. Частныйларга берчүбүз. Жаңы келгендер да бар. Бул жерден алыс турган Алыс, жериңер. аябай алыс. Азыр аябай пробка болуп аткан, частный садик. Бешинчиге чейин алып барчу элең. Мен бешке алып барат элем. А өзүңүз бул жерде турасыз, э? Өзүм ушул жерде турам. Жакшы эле болуп калдыбы анан, ыңгайлуу болуп калдыбы? Абдан жакшы, аябай жакшы. Кандай экен эме, шарттары? Жакшы элеби? Мэрия мактоого татыктуубу же сынга кабыл алабы? Жакшы болсо болду. Канча, 700 баланы кабыл ала аласыңарбы? Так, бизде азыр бүгүнкү күндө 600 баланын заявкасы бар уже, бүгүн 600гө жетип калды. Бизге акыркы бергенде 548 эле, бүгүн 600гө жетти. Негизи проектный мощности 280 эле. Бирок биз жана жаңы ыкмаларды колдонгон үчүн биз деген мына 700гө чейин жеткирген. Жеткизсеңер болот, э, батыра аласыңар. Батыра алабыз. Азыр 111 бала фактически келип атат, бирок эме, документтер топтолгон сайын көбөйө берет. Но заявка 600 баланыкы бар. Мунун тарыхын билесиңер да, э, мурда? Ооба, билем. Илгери садик болгон, бала бакча болгон. Анан менчиктешип кетип, анан кийин түнкү клуб болгон, сауна болгон. Анан мына улуттук коопсуздук кызматы кайра алып туруп, анан мына ушундай кылып балдарга шарт түзүп берип койду. Ошону менен бирге ушу тегеректе жашаган эне аталарга дагы мындай алыска ташыбасын, балдарын жакындан алып келип турсун деп. Эмне суроо талаптарыңар бар? Барбы суроо талаптарыңар? Кийин кайра частныйга өтүп кетпесе эле болуп калган, себеби бийлик алмашкан Эми сайын. өтпөйт эми. Пока биз турганда өтпөйт. Рахмат. Бала бакча бойдон калат эми, бул өмүр бою бала бакча бойдон калыш керек. Эми бул азыр муниципалдык мэриянын балансында, эч качан бул чыгымга учурабайт, банкрот болбойт дегендей. Силер төлөп атасыңар да, туурабы? Канчадан төлөйсүңөр бир балага? 1200. 1200. Ошо муниципалдык болгон үчүн да арзан да, 1200. Жекеге канчадан алып барчу элеңиз? Частныйга 15ке алып барат элем, кийин башка госкодон алып баргам да. 15 000ге алып барат элеңер. 15. А бул жерге 1200гө берди. Ооба. Мына шарт деген ушул. Эне аталарга, бала бакча, балага деген шарт түзүп берүү деген ушундай болот. Рахмат, рахмат. Рахмат. Суроо талаптарыңар жок болсо, анда бир кыдырып чыгып кетейин. Кут болсун жаңы бала бакча. Кандай болуптур эме? Эми проект боюнча Ремонт. болуптур. Оңдоо түздөй иштери. Музыкалык эки залыбыз бар. Биринчи этажга балдарга, экинчи этажга өзүнчө. Ушунусу жакшы да. Биринчи Эмелерди көрсөтүп кетти. Булар назначение көрсөтүлөт. Бул көктөр белгиси, эшикке чыгабыз деген көктөрчү. Актар музыкальный зал. Ата энелерге подсказка да. Биринчи кабатта беш группабыз бар. Бизде болсо. Бул биздин порталыбыз. Кана, балдар? Учурашабыз. Жакта туруп учурашабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Жакшы кыздар экен го. Эпос тилинде болдук да. Балдарга. Анда киргизип койгон, анан чыгарып бир эле. Эффективность использования площади деп коет го, ошол аябай жакшы. Почему? Потому что 2 саат уктайбыз да. Анан биз ошону киргизбедикпи? Айттык. Башка жеке садиктерге дагы ошондо биз канча баланы дагы Кабыл алабыз. кабыл алдык. Эки эсе кабыл алдык мисалы. Мурда болсо эки үч комнатаны целый спальный кылып койчу экен. Анан мен айттым, ай, андай кылбай, японский методду колдонбойлубу? Давайте деп туруп 2 жыл мурун айтып, анан тапшырма берип ушундай. Бирок бизде биякта 2,5 эсе болду. 2,5 эсе. Балдарды 320 алып келе болмойбу? Ооба. Сен 600дү кабыл аласың ушул жерге. Ошондо дополнительно алсаң болот. Биякта дагы экинчи кабат. Саламатчылык. Ой, жакшы балдар экен го. Канча жаштан? 5тен 6га кеткен балдар. Ой, мам. Азамат кыз экен го. Тайманбаган. Биякта STEM багытында кабинет курдук. Азыркы заманбап. Заманбап. Биякта алгоритмика, и основа программирования. Эми балдар уже кодовый карточка менен иштеп көрөсүздарбы? Иштеп көрүшөт да. Мына, кодовый карточка менен даяр сырга жетиш үчүн. Жакшы. Чий куурчак. Биякта мультстудия, мультфильм тартканга дагы шартыбыз бар. Балдар өзүнүн үнү менен каалагандай, мына, анан уже чоң экрандан көрсөк болот. Биякта болсо химия, биологияны алгачкы уже фундаментин көнүктүрсөк болот. Бала бакчада баштап эле үйрөтө баштасак болот. Математика, конструирование. Сары Кожоевич, биздин балдарды сизге даярдап койгон бар эле. Жакшы экен. Өзүңөр жасадыңарбы? Ооба, өздөрү жасады. Аны директорубузду беребиз, э? Бере. Чоң рахмат. Экөөмөн эки белек алайын, э. Биякта фонариктер менен везде свет. Биякта музыкальный актовый, экинчи этажга. Ашпуз чурай жашаган, биз келгеч бакчага, табирара эжеде, биз чоңойдук бакчада. Ашпуз чурай жашаган, сөзүн угуп эженин, жакшы кыз боломун. Гүл бакча, гүл бакча, өскөн ойдон башкача, сонундугун жай салып, кантип болбой тыйдашка. Азаматсыңар, жакшы кыздар турабы? Кыйын, таланттуу кыздар экен. Талантыңар ташкындай берсин, э, макулбу? Жакшы туруп. Саламатчылык. Жакшы кыздар экен го. Кана, балдар, силер өзүңөр айтып бергилечи биздин урматтуу президент Садыр Нуркожоевичке. Кана, айтып берчи, Нурсулу туурабы, бул эмне экен? Өзүң жасадыңбы? Илгери чоң ата, чоң апаларыбыз ушул боз үйдө жашашкан. Боз үй кышкысын жылуу, жайкысын салкын болот. Боз үйдүн оң жак бетинде апалардын буюму турат, а оң жак бетин, сол жак бетинде аталардын буюму турат. Ортодо очок, төрдө сандык, сандыктын үстүндө төшөктөр жыйылып турат. Ой, азамат. Азаматсың. Көп балдар азыркы учурда унутулуп бараткандыктан, унутпаш үчүн биз деген ушундай кылып боеп, оңго, солго жанакындай мейкиндикте багыт алууну түшүндүрүп беребиз да. Бала бакчадан баштап эле ушинтип үйрөтүп койсо эң сонун болот. Кана, сен айтып берчи, бул эмнени Келечек түшүндүрөт экен? муунга калат. Бул чүкө койдун жилигинен алынат. Бул чүкө менен өңдөрдү, түстөрдү, оң, сол дегендерди үйрөнөбүз. Киргенде жакшы болуп турат. Бул жерде дагы чөп себип салсаң. Жок, бүт себилген. Анан бир эмеси бар экен, че то байкаганыбыз. Көп жанагы слив болуп, эметкен жерге чөп чыгып тур, мындай чыкпайт. Азыр сууктап да калды. Ооба, молодцы, болду, жакшы, сонун жасапсыңар. Жасаса болот экен.